қылмасын үшін күнді. Бірақ, езге ұшыған қырғыздан жағандар үшіндай болып, үшін бар жағандар үшіған реакция қылмасақ болмай. Реакция қылмасақ болмай. Реакция қылмасақ болмай бұған. Турайдас. Ұшан балан аты жөнді алай қолсақшы. Милиция қызметкер милетін не? Елдің қолсыздығын. Елдің емесін. Тартетті сақтай тұрған. Тартетті сақтай тұрған милиция қызметкерлері. Қырғызстан 26 жастағы баланы алып келіп өлтіріп. Біз сәлерінде ауыстық. Баткенде 9 миллионды ақшасын жоғалтты. Онда тұрды. Ошаны ұшылы майдыға идеміз деп пытқа қылды. Не мұны да наказ етті. Көпшілік келмесін сұрағыз. Келмейді онда. Көпшілік келмейміз. Қамағанға, тинткенге, сұраққа алғанға болбойды. Садыр Жапаров Сооронбай Жээнбековқа емне берді. Президенттің милетін атқаручы Садыр Жапаровтың алғашқы жарлығы экс-президент туралы болды. Жарлыққа лайық. Сооронбай Жээнбеков өмірінің аяғына чейін мемлекеттік есебінен бөлінген жан сақшылары менен жүреді. Сооронбай Жээнбековқа жана үй-бүлесіне мемлекеттің есебінен медициналық қызмат көрсетіледі. Сооронбай Жээнбековқа өмірінің аяғына чейін президенттің айлығының көлемін 75% төленеді. Президенттің айлығы жоғарылаған сайын Сооронбай Жээнбековтің айлығы дағы көбейіп тұрады. Сооронбай Жээнбековқа өмірінің аяғына чейін аларча резиденциясынан мемлекеттік үй бөлінеді. Ошондой эле резиденциядағы ресми залдарға ақысыз іс-шараларды, жолығушуларды өткөрө алады. Сооронбай Жээнбековқа байланыш қызматтары мемлекеттің есебінен төленеді. Жана аэропорт, автовокзал, темір жол вокзалдарынандағы ақысыз пайдалана алады. Сооронбай Жээнбеков қол тийбестік оқуына ие болды. Ал президент кезінде атқарған же атқарбаған іштер үшін жоопко тартылбайды. Ошондой эле аны қармағанға, қамағанға, тинткенге, сұраққа алғанға болбойды. Булак Барс Медиа. Патрулдук милиция кызматы башкармалыгы үчүн эл планшет электрондук тутуму иштелип чыкты. Бул тууралуу Инфоком мамлекеттик ишканасынын маалымат кызматы билдирди. Система патрулдук милиция кызматкерлеринин планшеттерине киргизилген. Ал каражат менен инспектор төмөнкү документтерди онлайн режимде текшере алат. Транспорттун катталганы боюнча маалыматты. Коопсуз шаар долбоору боюнча айыптары бар же жок экени тууралуу маалымат. Айдоочулук күөлүктүн аныктыгын, издөөдө болгон унаалар боюнча маалыматты. Административдик айыптардын төлөнмөгөнүгү тууралуу маалыматты. Жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкармалыгы менен кайгыл күзөт кызматын бириктирип, Бишкекте патрулдук милиция кызматы башкармалыгынын түзүлгөнүнө бир жылдай болду. Ал эми Ош шаарында патрулдук милиция кийинчерээк ачылды. Өлкөнүн башка аймактарында азырынча жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкармалыгы кызмат жүргүзүп келет. Булак Спутник кежи. Ош облусунун Карасу районунун Сарай айылы өкмөтүндөгү Кадича медресеси убактылуу күндөзгү стационарга айланды. Күндөзгү стационар 25 орунга ылайыкташтырылды. Аталган айыл өкмөттө учурдагы кырдаалга карата ооруларды кабыл алууда ыңгайлуу шарттын жоктугуна байланыштуу кыздардын медресесин күндөзгү стационар кылууга туура келген. Иман Бакыт коомунун төрагасы Талант Алмаматовдун айтымында аталган медреседе санитардык талаптарга жооп берген шарт бар. Мындан улам медресенин күндөзгү стационар болуусуна макул болушкан. Учурда ушундай кырдаалда коом үчүн салым кошуу ар бир жарандын милдети, деди ал. Булак Турмуш кежи. Мамбеталиев Мирбек Кемелович президенттин жана өкмөттүн иш башкаруучусунун биринчи орун басары болуп дайындалды. Тиешелүү буйрукка 12 октябрда президент Сооронбай Жээнбеков кол койгон. Буга чейин аталган кызматты Мамбетакунов Нурбек Тельманович ээлеп келген. Ал өзү жазган арыздын негизинде кызматынан бошотулду. Булак Баракелди.
17 октябрьда 90 жаш курагында Кыргызстан жазуучулар союзунун мүчөсү, белгилүү жазуучу, акын, аскер дарыгери Качканалы Сыдыгалиев дүйнөдөн кайтты. Качканалы Сыдыгалиев 1931 жылы Чүй районунун Карай айылында төрөлгөн. Жазуучу 1957 жылы медициналык институтту бүтүрүп, башта жөнөкөй ооруканаларда иштесе, убакыт өткөндөн кийин аскердик дарыгер болуп иштеген. 1976 жылдан баштап гезит журналдарда өз чыгармасын калкка жая баштаган. Ушул жылдан баштап Качканалы Сыдыгалиев толугу менен адабият дүйнөсүнө көңүл бура баштаган. 1985 жылы СССР жазуучулар союзунун мүчөсү. 1991 жылы Кыргыз Республикасынын жазуучулар союзунун мүчөсү. Кыргыз Совет энциклопедиясынын тең автор болгон. 36 көркөм жана илимий эмгектердин автору. Алардын айрымдары чет тилдерге которулган. Качканалы Сыдыгалиев Кыргыз Республикасынын куралдуу күчтөрүнүн ардагери болгон. Булак Назар News KG. Ырчы Нурлан Асиптин жаңыдан чыгармачылыкка аттанып жаткан бир тууган эжеси Эльзада Насипекова турмушка чыкты. Бул тууралуу ырчылардын Instagram баракчаларынан көрүүгө болот. Эскерте кетсек, Эльзада Насипекованын мурунку жолдошу каза болуп калган. Андан бир уулу бар. Булак Аргумент KG. Өлкөдө акыркы суткада 554 киши ооруну жуктуруп алды, ал эми 227 бейтап айыкты. Бул тууралуу республикалык штаб кабарлады. Бир сутка ичинде жаңы катталган учурлар: Бишкек 88, Ош 38, Чүй облусу 46, Ош облусу 105, Талас облусу 12, Нарын облусу 6, Ысык Көл облусу 26, Жалабат облусу 143, Баткен облусу 90. Ал эми илдеттен сакайып чыккандар пневмонияны эсепке алганда Бишкек 20, Ош шаары 18, Чүй облусу 18, Ош облусу 79, Нарын облусу 4, Талас облусу 7, Ысык Көл облусу 9, Жалабат облусу 46, Баткен облусу 26. Ошону менен вирус жуктургандардын саны 52044 жетти, анын 45736 оорудан сакайды. Кечеден бери 3 киши каза таап, өлгөндөрдүн жалпы саны 1111 жетти. Ошондой эле стационарда 2489 бейтап дарыланса, 2232 киши амбулатордук түрдө жардам алууда. Мындан тышкары бир сутка ичинде 5 медицина кызматкери коронавирус жуктуруп алган, ал эми стационардан 4, үй карантинен 8 медик чыгарылган. Жалпысынан республика боюнча COVID-19 диагнозу менен ак халатчылар арасында 3534 учур катталып, алардын 3157 оруну жеңди. Булак Спутник KG. Кыргыз өкмөтүнүн Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Алишер Абдрахманов кызматтан бошотулуп, анын ордуна Жанбек Жалалов облус башчысы болуп тайындалды. Тиешелүү буйрукка премьер-министр, президенттин милдетин аткаруучу Садыр Жапаров кол койду. 17 октябрда жаңы жетекчини өкмөт башчынын кеңешчиси Арзбек Бурканов облустун активдерине тааныштырды. Өкмөттүн Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн басма сөз кызматы Жанбек Жалалов буга чейин Баткен шаарынын мэри, өкүлчүлүктүн аппарат жетекчиси болуп иштегенин кабарлады. Булак Азаттык. Индира Куралбекова Жогорку Кеңештин маалымат кызматынын жетекчиси болуп тайындалды. Тиешелүү жарлыкка Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин төрагасы Канатбек Исаев кол койду. Белгилей кетсек, буга чейин Индира Куралбекова өлкөнүн билим берүү тармагында жана акыркы жылдары Жогорку Кеңештин маалымат кызматында эмгектенген. Булак Назар News KG. Эльвира Сурабалдыеванын кайрылуусу. Рахмат. Шайлоодо ишенип, добуш берген жарандарыбызга ырашчылык. Митингде ызычуу болуп, ачуумда чыккан эфирлеримди көрүп колдогондорго рахмат. Каролоо тонналап жыяганда, чындык деп чыркыраганымды унутпаган элиме рахмат. Жеке турмушка чейин кийлигишип, болбогон жала жапса да ишенбей, мен тарапта болгонуңуздарга рахмат. Кыз башымды сыйлап, эмоцияга берилген учурларга көз жумуп, курч мүнөзүмө тарынбагандарга рахмат. 10 жылға тете болған ақырқы 10 күнді чыдап тұр деп, дем бергендерге рахмат. Жоғырқы кенештен жиынында жарылып, ызаланып, саясаттың кир ойындарына кейгенімде, мені сорытқон мекендештеріме рахмат. Уақыт бардығына тараза болыт. Аны түшінгендерге рахмат. Ар бир жылу сөздеріңірге рахмат. Эч ким өз ықтияры менен форма 2 тапшырбайт. Бұл коррупциялық схеманы негізе.
Бұл туралы депутат Марлен Маматалиев білдірді. Ал өз сөзінде ошондой эле акыркы шайлоолордо бардык партиялар жаштарды өз катарына алууга аракет кылгандыгын белгиледи. Тилекке каршы жаштар ар кандай партияларда чачырап кетишти. Мен да алардын арасында болчумун. Мага ар кандай партиялардан сунуштар келип жатты, бирок өтпөй калуу бар эле. Мындан чыкары, акча маселеси дагы бар. Тизмеде биринчилерден болуу үчүн айрымдар 500 000, 1 миллион доллар беришти, деди Маматалиев. Ошондой эле ал шайлоо босогосу жөнүндө айтты. Анын пикири боюнча эң жакшы вариант босогону 3%га түшүрүү. Кошумчалай кетсек, ал агитаторлордун эмгек акысын белгилөөнү сунуш кылды. Биз агитаторлордун санын чексиз топтодук жана аларга айлык катары төлөп бердик. Биздин Бишкекте 12 000 агитатор болгон. Алардын бардыгы эмгек акы алышкан. Анын санын чектеп койсок туура болот. Анткени кээ бир партиялар азыраак берди. Биз 20-25 000 сом төлөдүк, деди Маматалиев. Булак Назар Ньюс Кейжи.